Осмонов. Ысык Көл. Ысык Көл кээде тынч да, кээде толкун. Толкуса, толкунуна тең ортокмун. Турмушта канча жолдош күтсөм дагы, бир сырлуу мындай жолдош күткөн жокмун. Ысык Көл кээде тынч да, кээде толкун. Жарга уруп жаркылдаткан жаштык отун. Турмушта канча курдаш күтсөм дагы, бир кыял мындай курдаш күткөн жокмун. Ысык Көл ата журттун күчүн сынап, өзүнчө өйдө төмөн жүрүш кылат. Күчү ошол күйбөй турган суу болсо да, көк түтүн, ала бурул жалын чыгат. Эл тынчып, журт кеңиген күнгө эркелеп, күйөөлөп тынч өмүргө кызын берет. Толтуруп жер сагынган уулдарын, көл менен күздөн учкан кеме келет. Анткени ар бир жандын күткөнү бар: ашык жар, тааныш тууган, ини агалар. Адамзат көзү барда көп байкалбай, жок болсо кайранай деп сагындырар. Бул жерде эне аталар, жаш карылар, түрлүү түс, түрлүү улуттун баардыгы бар. Адамзат тирүү жүрсөң көңүлгө албай, жок болсоң аттиң ай деп арман кылар. Эл түшөт, кеме токтойт аркан салып, азоодой тизгин бербей албуттанып. Бирөөлөр абаке бай, байке десе, бирөөлөр кулунум дейт жашы тамып. Бах, кандай бейпил күндүн берекети! Тууган жер түбү жалкар кең эмеспи? Ушинтип кайра жаңат жакшылыкка кечээки кайгы зардын кенемтеси.